Кумтөрдө жоголгон жумушчуларды издөө токтотулду. Кумтөрдө өткөн жылдын 1 декабрында жер көчкүдөн соң дайынсыз болгон ишкананын тоогэн бөлүмүнүн мастери Өмүрбек Ишенбеков жана бульдозорчу Жолдош Жунушевти издөө токтотулду. Бул тууралуу Азаттык радиосуна өзгөчө кыргалдар министринин орун басары Калыс Ахматов билдирди. Анын айтымында 9 январда жоголгон жумушчулардын туугандары ишкана өкүлдөрү менен кеңешип издөөнү токтотуу боюнча чечим кабыл алынган. Биз болжолдогон жерлердин баарын казып карадык. Жыйынтык болгон жок. Жер көчкү алдында калган 4 техника тетиктери табылды, бирок жумушчулардын сөөгү табылбай калды. Акыркы 10 күндө издөөгө туугандары да аралашып, бардыгы көрсөтүлүп жаткан. 9 январда туугандары менен кеңешип издөөнү токтотолу деп чечтик. Муфтияттан сурасак жаназасын окуса болот экен. Ал эми компания жоголгон жумушчулардын жакындарына кенетме төлөп берет, деди Калыс Ахматов. 1 декабрь күнү таңга маал ысый мөңгүсүнүн жанындагы жер катмары көчүп түшкөндө ал жерде иштеп жаткан 2 жумушчусу, тоогэн бөлүмүнүн мастери Өмүрбек Ишенбеков жана бульдозордун айдоочусу Жолдош Жунушев дайынсыз жоголгон. Андан бери кендеги казуу иштери токтоп, жумушчуларды издөө жүрүп жаткан. Борбор Азиядагы эң ири алтын кендердин бири болуп саналган кумтөрдү канадалык Sentara Gold компаниясы иштетет. Текебаев менен Ташиев президент Жээнбековго жакпай калдыбы? Аброю жок, хапуга саясатчыларды эске албаганда президент Сооронбай Жээнбековго өлкөндөрдүн Өмүрбек Текебаев менен Камчыбек Ташиевдин жакпай калганы распы? Соңку учурда экөө тең бийликке сын айтышканына күбө болгонбуз. Уакыт өткөн сайын президенттин кызматтык мөөнөтү азая баштай турганы. Душмандары көбөйүшү табигый көрүнүш. Былтыр Алмазбек Атамбаев Койташ операциясынан кийин кармалганы саясий кырдаалды чыңалтып, түндүк түштүк ажырымын салып кеткени жашыруун эмес. Экс-президенттин камакта отурушу опурталдуу электораттын нааразычылыкка түртүп келет. Андан сырткары тышкы күчтөрдө ыңгайдан пайдалануу үчүн бейөкмөтчүлөр аркылуу кылдан кыйкым издегенине күбө болуп келебиз. Жазга карай өкмөттүн көйгөй чече албаганда көп себепкер аралашып, митингтерде башталары кабарланууда. Мындай шартта бийлик туура анализ жасап, өкмөттү кетирип, коомдогу абройлуу адамдардын курамы менен кадр саясатын оңдоп алууга шарт бар. Саясий эрк гана керек. Ошондо гана кара булут тарайт. Ал эми Текебаев Ташиевдин оппозициялык айдынды ээлеп, партиялардын парламентке алып келүү үчүн жаңырышы турган иш. Бийлик да буларга карт салмактуу фигураларды пайдаланып күрөшпөсө эртең кеч болуп калат го деп жазат Аура Кейжи. Баткен чек арасында кайрадан чыр, тажиктер машиналарга таш ыргытып ок атышты. Мамлекеттик чек ара кызматы 9 январдан 10'на караган түнү Баткен районунун жака өрүк деген жеринде саат 12:40 өткөндөр чамасында белгисиз адамдар кыргыз жараанынын Баткен шаарына бараткан автоунаасын таш менен ургулашканы боюнча маалымат таратты. Белгисиз адамдар андан соң Тажикстандын аймагына ийиз жашырып кетишкен. Кыргызстандын укук коргоо органдарынын маалыматына караганда машинада отургандардын арасында жабыркаган кыргыз жарандары бар. Автоунаанын арткы жана капталай инектери сынган. Маалыматта болжол менен 1 сааттан кийин Тажикстандын жарандары Көчө Карын деген жерде Баткенден Көкташ айылына бараткан башка бир кыргыз жаранын машинесинде таш менен ургулашканы айтылат. Ал машиненин алдыңкы айнеги талкаланган. Мамлекеттик чек ара кызматы билдиргендей, болжол менен түнкү саат 2:40 Тажикстандын жарандары Дахма тилкесиндеги Кыргызстандын жаранын үйүнө таш ыргытышкан. Кыргызстандык жарандын үйүнө укук коргоо органдарынын өкүлдөрү менен кошо бараткан чек арачыларга Тажикстан тараптан майда калибрдүү мергенчи мылтыктан ок атылган. Мекеменин маалыматына караганда, ок тажик тараптан гана маалымалы менен атылып жатат. Баткен обасына жайгашкан чек ара түзүмдөрү күчөтүлгөн тартипте кызмат кылууда. Баткен милициясы кыргыз-тажик чек арасында жашаган элди коопсуз аймакка чыгарганы кабарлады. Баткен район Көкташ айылынын Дахма участкасында жашаган тургундар кыштактагы Шайдулла Ганы орто мектебине жайгаштырылды. Орто Боз айылынын жака өрүк жана Көкташ айылынын Көчө Карын аймагында кыргыз жаранын машинеси талкалангандыгы боюнча факты кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү рейстерине катталып, териштирүү башталды. Чек арадагы чырга байланыштуу Баткен милициясы күчөтүлгөн тартипте иштеп жатат. Тажикстандын расмий органдары бул окуя тууралуу түшүндүрмө бере элек. Өкмөт башчы чек араны кайтарууну күчөтүүнү тапшырды. Премьер-министр Мухамбет Калый Абылгазиев Баткендеги кыргыз-тажик чек арасындагы акыркы жаңжалга байланыштуу өлкөнүн күч түзүмдөрүн мамлекеттик чек араны кайтарууну жана коргоону күчөтүү боюнча тапшырма берди.
Бул тууралуу өкмөттөн кабарлашты. Маалыматка ылайык, премьер-министр кырдаалды жөнгө салуу жана чыңалууну жоюу үчүн вице-премьер-министр Жеңиш Разаковко эки өлкөнүн тиешелүү мамлекеттик органдар ортосундагы сүйлөшүү процессин күчөтүүнү тапшырды. Ошондой эле Абылгазиев кыргыз-тажик чек арасын такталганга чейин чагымга алдырбоо жана эл арасында түшүндүрүү маанилүү экенин белгилеген. Мамлекеттик чегара кызматы жаңжал боюнча растады, Тажикстан тараптан майда калибрлүү мергенчилик куралдан ок атылганын маалымдады. Ал эми Тажикстандын улуттук коопсуздук комитетинин чегара аскерлери жаңжалга кыргыз жарандарынын аракети себеп болгонун билдирген маалымат таратты. Таласта кармалган элбирсти Бишкекке алып келишти. Таласта айылга түшкөн маалда жергиликтүү тургундар кармап алган ак элбирс Бишкекке алып келинди. Бул тууралуу Айлана чөйрөнү коргоо агенттигинен кабарлашты. Маалыматка ылайык, ак элбирс Бишкектеги Кыргыз агрардык университетинин ветеринардык клиникасына жайгаштырылып текшерилип жатат. Анын ок жеп жарадар болгону аныкталса дарыланмакчы. Буга чейин интернетте Таластагы Көгөй айылында бактын башына чыгып кеткен ак элбирсти жергиликтүү тургундар кармап жаткан видео тараган. Анда ак элбирс жарадар болушу мүмкүн экени айтылган. Ак элбирс кызыл китепке кирген жана өзгөчө коргоого алынган. Расмий маалыматка караганда Кыргызстанда 324 ак элбирс бар. Ага зыян тийгизгендерге 1,5 миллион сомдук айыппул каралган. Жогорку кеңештин депутатынын бир тууганы пара менен кармалды. Кече 9 январда Жогорку кеңештин депутаты Данияр Төлөновтун ийниси Бактияр Төлөнов пара алууга шектелип кармалган. Бул тууралуу күч түзүмдөрүнөн маалымдады. Белгилүү болгондой, Жибек жолу жана Манас проспектисинде жайгашкан Мира кафесинде саат 18:30 чамасында мамлекеттик миграция кызматынын маалыматтык кеңеш берүү борборунун директору Бактияр Төлөнов экономикалык кылмыштуулук менен күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматтын кызматкерлери тарабынан пара алууга шектелип кармалган. Маалыматка ылайык, Төлөнов $800 пара алганы айтылууда. Иранда кулаган украиналык учак атайын атып түшүрүлгөнү айтылууда. Тегерандагы кулаган украиналык учакка ракета менен атайын сокку урулган болушу мүмкүн. Бул тууралуу Украинанын улуттук коопсуздук жана коргоо кеңешинин катчысы Алексей Данилов маалымат бергенин Сензорнет басылмасы кабарлады. Данилов учак Орусияда чыгарылган Тор ракеталык комплекси менен бутага алынган болушу ыктымал экенин белгиледи. Иликтөөчү адистер учак кырсыгынан 4 версиясын карап жатышат. Алардын арасында дрон менен кагылыш кыймылдаткычтын жарылышы жана учакта бомба жарылган болушу мүмкүн деген божомолдор бар. Канаданын премьер-министри авиа кырсыгы үчүн Иранды күнөөлөдү. Джастин Трюдо учак чегаранын аткан ракетадан кулаганын айтууда. Учакта 7 өлкөнүн жарандары отурган жана ажал тапкандардын көбү ирандыктар менен канадалыктар экени белгилүү болгон. Украина кырсыкта 11 жаранын жоготту жана алардын 9 экипаж мүчөлөрү болушкан. Абхазияда абал чатак, президент менен эл тирешүүдө. Абхазиянын президенти Раул Хаджима эгер өлкөдө нааразычылык уюштуруп жаткандар тынчыбай турган болсо, өзгөчө кырдаал киргизе турганын кезексиз өткөргөн коопсуздук кеңешинин жыйынында жарыя кылды. Бул тууралуу президенттин сайтынан окууга болот. Ал антип жаткан чакта көчөдөгү оппозициялык маанайдагы көпчүлүк президенттин имаратына чабуул жасап, эл алып алуу аракетин токтоткон жок. Ал арада Абхазиянын элдик жыйынында шашылыш чогулуп, Сухумидеги балады талкууга алды. Жабык эшик артындагы бул жыйында оппозициялык депутаттар президенттик кызматтан алуу маселесин көтөрүп жатканын Спутник Абхазия жазып чыкты. Эске сала кетсек, өлкө президентинин шайлоодо оппозициялык талапкер Амсахара партиясынын лидери Алхаса Квитсен жеңишке жетпей калып, ал бул шайлоонун легитимсиз өткөнүн жарыя кылган жана элде укуктарын коргоо үчүн көчөгө чакырган. Былтыр Кыргызстанда өндүрүлгөн кара икра экспортолгон жок. Былтыр Кыргызстанда 200 кг кара икра өндүрүлгөн, бирок ал экспортолгон эмес. Бул тууралуу Спутник Кыргызстан агенттигине Кыргыз Республикасынын балык чарбалар ассоциациясынын жетекчиси Ренат Досаев билдирди. Бир нече жыл мурда атамекендик компаниялардын бири Асетер тукумуна кирген балыктарды өстүрө баштаган. Буга чейин алардан анча чоң эмес көлөмдө икра алынып келген. Бул кышта 1,5 тонна кара икра алып, килограммын 35-40 миң сомдон экспорттоо пландалып жаткан. Жыйынтыгында ишкерлер 200 килограммдай гана икра алышты. Ички рынокто килограммы 30 миң сомдон сатылды, деди Досаев.
Анын айтымында ишкерлер товардын көлөмүн атайылап азайтышкан, анткени экспорттоо боюнча эл аралык уюмдун атайын документин ала албай калышкан. Демек, икра өндүрүлгөн күндө дагы сыртка чыгаруу мүмкүн болмок эмес. Документтерди тууралоого 2-3 ай кетет. Бул иштерди эми ушул же келерки айда баштайбыз. Казакстан айына 100 килограммдан алып турууга даяр, деди жетекчи. Ал кошумчалагандай, Кыргызстанда күнүнө 50-100 килограмм икра өндүрүүгө болот. Негизги талап суунун жылуулугу 10 градустан жогору болушу керек. Акча уурдадың деп таякеси унаасына сүрөткөн 9 жаштагы баланын апасы инисин кечирди. Иш өндүрүштөн кыскартылды. Бишкекте акча уурдадың деп таякеси унаасына сүрөткөн 9 жашар баланын окуясы боюнча кылмыш иши өндүрүштөн кыскартылды. Бул тууралуу 1 май райондук сотунун басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, иш 26 декабрда соңуна чыккан. Айыпталуучу СБ'га алтын казык жаңы конушунда 9 жаштагы баланы урушуп, аны унаанын артына байлап, көчөдө сүйрөп, денесине жаракат келтирилген деген айып коюлган. Сот отурумунда аныкталгандай айыпталуучу СБ жабырлануучу ЖК'ны жөн эле коркутуп, бирок автоунаасына колун байлап сүйрөбөгөндүгүн көрсөткөн. Ал эми баланын апасы уулун таякеси жакшы көрөрүн, анын эч кандай күнөөсү жоктугун айткан. Ошондой эле баласына карата эч кандай күч колдонбогондугун тактап айтканда унаасы менен сүйрөбөгөндүгүн билдирген. Баласынын денесиндеги жаракат ал сарайга чыгып ара жатканда тепкеч сынып кетип, ошондон улам жарат алганын айткан. Ал инеси СБ'ны кечиргенин, ал моралдык жана материалдык зыянды толуктап бергенин кошумчалаган. Ошондой эле башка дагы күбөлөр айыпталуучу СБ баланы унаасына байлап сүйрөбөгөндүгүн айтышкан. Сотто айыпталуучу баланы унаасына байлап сүйрөбөгөндүгү иш материалдары менен да сот отурумунун катышуучуларынын көрсөтмөлөрү менен да аныкталган эмес. Ошондой эле иш материалдарынын ичинде курал катары колдонулган жип далил зат болуп табылган эмес. Сот жогорудагыларды эске алып, соттук отурумда айыпталуучу СБ'ны баланы мыйзамдуу өкүлү болгон апасы менен өз ара жарашып, ал жөндө макулдашуу түзүлгөндүгүнө байланыштуу иш кыскартылган, деп билдирет басма сөз кызматынан. Окуянын чоо жайына кайрылсак, окуя 27 апрель күнү алтын казык жаңы конушунда эртең мененки саат 8:00 чамасында орун алган. Анда таенесинин акчасын уурдады деп 9 жаштагы баланы таекеси унаасына жип менен байлап бир нече метрге чейин сүйрөп барган. Балага мындай аюусуз мамиле кылганын көргөн кошуналары милиция кызматкерлерин чакырышкан. Кийинчерээк баланын атасы каза болуп калган жана апасы Орусияда иштеп жүргөнү аныкталган.